Могу пешеходный переходду карасаңар, момундай келип туруп элечи, арык каласың да, арыкка. Анан могу арыктан кандай өтөсүң? Инвалидный коляска болсоң же велосипед болсоң, маяктан кандай өтүш керексиң? А там машинанын жолуна өтөсүң. Машинанын жолуна өтүп туруп, анан кайра маякка туруш керексиң да. Оор деле эмес болуш керек момундай жасап коюш. Пешеходный мындай тротуар, могу жер жасап коюш, киши өткөндөй кылыпчы. Көрүп атасыңар да, э? Анан дальше мына көчөнү өтүп атабыз. Көчөнү өтүп атабыз. Мына биякта бар, бияктан өтүп атасың да, татынакай өтүп атасың. Рыскулова, Павлова да. Кайра эле комментарий жазгыла. Бишкек Асфальт Сервис, көрбөй жатсаңар, мына мен силерге айтып атам.